Элге тынчтык болсо экен. Кыргыз гүлүн асманына сапырып, кыргыз жерин өз канына батырып, псих деген документи бар жинди жөөлүп кирди талкалайм деп бакырып. Бул эмнеси? Таянганы ким мунун? Ким токтотот Кыдыршанын жиндуулун? Көт алакы до концалар колдошсо, бирин бири жок кылабы кыргызым? Тажик менен жең ичинен сүйлөшүп же ошолор жатышабы үйрөтүп? Тукум курут болобузбу ушинтип, ата журтту бир каманга бийлетип? Күчөп кеткен окшойт дарты аябай, тантып кирди ойду тоону карабай. Гүлүн көккө сапырам деп айтканга кантип оозу барды деги, Кудай ай? Айтчы, кыргыз, эми кандай кылабыз? Жакшылыкча кантип муну тыябыз? Элге тынчтык болсо экен, ансыз деле жар кырында турабыз. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.